Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн 7-декабрь, Сокулук мал базары. Бүгүн аптанын ошо базар күнү, воскресенье. Кечээ, туугандар, видеодо ошо 7-декабрь адашып алдым. Кечээ 6-декабрь болчу видеодо. Эми анча мынча да адашып бизден да болуп турат. Бисмилля дегенде эле, азыр биринчи сиздерге өспүрүмдөрдү көрсөтөм, анан кийин экинчи бөлүк аттарды көрсөтөм. Аттар да көп кирген, өспүрүм тайлар дагы көп экен, бирок анын ичинен тандап тандап жакшыларын гана алып көрсөтүп, номерлерин алып берем, туугандар. Туугандар, бисмилля дегенде эле, мына быйылкы российский кулундан баштайбыз. Россиядан келди ээси. Кулунун бою дагы бойлуу кулун экен. Баасын канча дедиңиз? Баасы жакын эле жер, 125 000. 125 000 дейт. Номериңизди айтыңыз. 505. 505. 00 99 60. 00 99 60. Туугандар, мына омуроосу. Таза баардыгы. Колу таза экен, туугандар. Бияка чү деп коюңчу. Мына, туугандар, баасы 125 000 дейт, российский кулун. Ушул акебизге байланышасыздар. Көрдүңүздөр. Эми дальше азыр бул жагын айлантып көрсөтөм. Анан дагы мына жерде бир дагы бир жакшы кулун турат. Муну дагы сурайын. Шеф, канча дедиңиз? Эркек кулун, а? 110 000. Эркек кулун 110 000 сом дейт. Ютубка тартып коеюнбу? Туугандар, 110 000 сом дейт. Долларга да жазып коем. Ростовдон келген. Сиздики эки баш беле, бир баш беле? Эки баш. Экинчиси кайсы эле? Экинчиси мына? Экинчиси мына. Экинчиси бул. Мына ушу эки кулунун ээси бир хозяин. Номериңизди айтсаңыз. Бакай, номерин айтып кой, э. Номерин айтып кой. Номериңизди айтып койсоңуз. 550 03 76 76. 0550 канча дедиңиз? 03. 03. 76 76. 76 76. Ушул номерге байланышыңыздар. Экөө бир эле цена бы? Экөө бир цена, 120 000ден. Жакшы кулундар келип, туугандар, мына жерде ушул, анан мына, туугандар. Олар мына жерде дагы бир эки тай турат, буларды дагы көрсөтүп коеюн. Сиздерби тайлар? Канчаны деп атасыз? Баягы жерди аттын акчасын берсек болот. Кайсы жерден? Тышындагы. Болду. Канчадан сурап атасыз буларды? 90дан. 90. Эркек, быйылкы жабагы кулундар, а? Мына быйылкы кулундар базардагы жакшы кулундардын бири экен. 90 000 сомдон дейт. Номерди калтырасызбы ютубка? Эми үйдөн дагы сатып каласыз да, айтып коерсуз. Жакшы кулун алып кирип калыпсыз. Айтып койчу. Айтыңыз. 78 миң. 0778. 52. 52. 07. 07. 14. 14. Мына, туугандар, только жакшы отборный кулундарды тартып, номерин алып берип атам сиздерге. Кулундар жакса, чала бересиздер. Азыр дальше дагы тандап көрсөтүп берем. Туугандар, экөө бир баа. Азыркы номерге кайрыласыздар. Мына экинчисин дагы көрсөтүп коеюн. Базардагы жакшы өспүрүм кулундар жерде дагы сатылыптыр. Кара тайлар, шеф, канчадан болду мына кара тайлар? 71 болду. 71. Мына сизге 71ге сатылыптыр. А мына жерде дагы бир тору кулун турат, артыңкы эки буту ак. Азыр буну дагы сиздерге сурап коеюн. Бул да жакшы кулун көрүнөт, эркек экен. Канча деп атасыз, шеф? Ассаламу алейкум. 45. 45, арзан. Олар арзан кулун издегендерге. Россия. Российский экен, таза экен. Номер айтасызбы? Жок. Сатам да сразу. А эмне, сиз сразу сатылат, а? Сразу сатылат. Байкебизден алам десеңиздер, базарга келсеңиздер, сразу эле арзан коюп салар. 45 000 дейт. Алысырактан көрсөтөм эми болушунча эле, туугандар. Астыбызда дагы эркек кулун турат. Мында соода түшөт, ушул жерди тартып коеюн. Эсмейде конкретно. Канча? Канча бул я? Канчага? 38ге сатылды. Мына эркек кулун экен, туугандар. 58 ургачылар. Ургачылар 58 000ден экен, туугандар, мына. Сурада канча экен? Канчаны сурап атасыз? Ургачыбы? Эркек. Эркек 40 000 сомдон дейт. Туугандар, мындан да бир көзгө жакшы көрүнгөн бир кулун турат. Мындан тартып коеюн сиздерге. Эркек экен. Так, эркек экен, туура эле айттым. Кулунга канча деп атасыз, шеп? 70 дедим. 70. Сулуу кулун экен, таптаза болгон. 70 000 сом дейт. Номер калтырасызбы ютубка, шеп? 702. 0702. 86. 86. 12. 12. 19. 19. Бери буруп койсоңуз. Мына ушу кулунуңузду особый кылып тартып коем, шеп. Мына базардагы жакшы кулундардын биринен экен, туугандар. 70 000 сом кем бар деди. Туугандар, астыбызда дагы бир өспүрүм бар экен. Жашы канча? Ошол жерге тура бер. 1,5 жаш, полторашка. Канча деп атасың? 100 000 сом дейт, туугандар. Азыр мына капталына көрсөтүп коеюн. Мына жигит экен, 100 000 сом деди. Номерин калтырасың, айт. 0554. 0554. 116. 116. 480. 480, а, 481 экен, туугандар. Аягы мына артыңкы эки утак, астынан бир утак экен. Полторашка экен. Мына бою канча, 1,55 чыгып калабы? 1,50, 1,55тин тегереги. Мына, туугандар, мына жерде дагы бир полторашка тай келиптир, 1,5 жаштык. Мына тай канча экен? Кимдики, дос, кимдики? Канча дейт? Өткөнкү базар түштү окшойт эле, а? Өткөнкү базар түштү эле, туугандар. Баасын 300 000 деп түшкөн өткөнкү базарчы. Анан азыр канча деп атат экен, билбейм. Азыр ээси пока көрүнбөй жатат. Если бул тайдын номери керек болсо, мурунку видеону карасаңыздар, ушунун жанында бирөө 700 000, анан бирөө 300бү, 350, ошону деп түшкөн да. Азыр хозяинин таппадым. Туугандар, көрдүңүздөр, негизи жылкы көп эле, көбүнчө эле союштар, откормдагы байлангандар. Анан мындай беспонтовый эле ар нерсени тартып берсем, видео узак болуп кетет действительно. Анан болушунча сиздерге тандап, мындай жакшы жакшыраактарын гана тартып көрсөтүп атам. Азыр бул жерде дагы бир полторашка бир тай кирип калыптыр, ушуну дагы тартып коеюн. Мына тай канча экен? Мына канча дейт? Сиздики? Сизде? 100, полторашкабы? 1,5 жаштагы тай 100 000 сом дейт. Ютубка номер калтырасызбы? Ушул жерден сатып берет дейт байкебиз. Ютубка номер калтырбады, туугандар. 100 000 сом дейт. Только тандап тандап жакшыларын гана тарттым, туугандар, сиздерге. Видео класс басып, каналга катталып, сиздер да мага поддержка кылып коюңуздар. Азыр экинчи бөлүмүн аттар тартып берем, кудай кааласа.